Дәр жол, ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. КТРК Спорт телеканалы уланды түрдө волейбол боюнча Кыргыз Республикасынын мырзалар арасындагы чемпионатын көрсөтөт. Жана жогорку лига 2-тур 4-күндүк оюндардын алкагында бүгүн биз Нарын облусунун ошол Теңиртоо командасы менен Баткен облусунан келген Кадамжай командаларынын ортосунда беттешке ортоктош болобуз. Азырынча дал ушул эки команда ойноп жаткан тайпада Кадамжай командасы лидер болуп келе жаткан маалы, ал эми Теңиртоо командасы тескерисинче. Теңиртоо командасында бир топ маселелер бар. Эми көрөбүз оюн кандай деңгээлде, кандай жагдайда өнүгөт. Бүгүнкү беттеште азырынча фавориттер Кадамжай командасы экендиги аларсыз, бирок Теңиртоо командасы жөн эле утулабыз деп бул беттешке чыккан жок. Алардын да баш максаты жеңишке жетүү. Ошондуктан азырынча бул тайпанын лидерине бир топ маселелер жаралышы толук ыктымал. Анда келиңиздер, курамдарды акырындап тааныштырып баштай берели. Мүмкүн болсо толук курамдарды айтабыз. Биринчи болуп Кадамжай командасынан баштай турган болсок, команданын биринчи номердеги оюнчусу бул Рахманали Мукадамали уулу. Андан ары экинчи Бихан Хазретали уулу, 12-чи Наджимидин Алижан уулу, 4-чү Нурсултан Хошимов, 5-чи Жаштылык Кыямидин уулу, 6-чы Умиржан Юлдашев, 7-чи Адилет Эркин уулу, 8-чи Баяман Мирзамамитов, 9-чу Марсель Турганбаев, 10-чу Акылбек Нусратилла уулу, Нурусатилла балким турамын жазылып калган окшойт, 3-чү Бегали Абдылаким уулу, 11-чи Акыл Акбаров, 13-чү Нурланбек Кудайбердиев, 14-чү Бактияр Суранов, 15-чү Искендер Талайбек ойноп жатат. Ал эми Теңиртоо командасына келе турган болсок, азыр Теңиртоо командасы 3-2 эсебинде Кадамжайдан алдыда келе жаткан маалы 4-1-ге өзгөрттү. Буга чейин калыс Упай Кадамжайга кетти дегенде пикирин калтырган, бирок каптал калысы бул жерде сөздү оңдоп, тескерисинче Теңиртоо командасы упай алгандыгын белгилөөдө. Келиңиздер, анда Теңиртоо жааты менен тааныштыралы. Чыңгызшаев команда капитаны, ал 7-чи номерде ойналып барат. Ошол учурда Чыңгызшаев команданын машыктыруучусу экендигин да айтып өтөбүз. 15-чи Таврис Жумаев, 5-чи Айдар Болотбек уулу, 3-чү Турар Бакиров, 2-чи Фархат Замирбеков, 9-чу Кайрат Дүйшөнбек уулу, 11-чи Мунарбек Калдарбек уулу, 13-чү Бексултан Райымбеков, 20-чы Самат Айдаров, 8-чи Чыңгыз Өзгөнбек уулу, 18-чи Эржан Мамед Садыков, 17-чи Рыспек Сталбек уулу, 22-чи Алмамбет Замирбеков жана 12-чи Нурболот Бекмырзаев. Команданын капитаны жана машыктыруучусу Чыңгызшаев экендигин айтып өттүк. Мына ушундай курам, буюрса алдыда кызыктуу беттеш бизди күтүп турат. Эсеп 2-4. Азырынча Теңиртоо командасы бул беттеште Кадамжай командасынын оюнчулары топту оюнга кошууда. Жана жакшы чабуулдук аракет Теңиртоо командасынын уюштуруусунда, бирок бул жолу Теңиртоо командасынын оюнчусу ортодо оторго тийип калды деген пикирде калыс. Кайрадан Теңиртоо оюнчуларынын чабуулдук аракети жана упай сары кийимчендердин карамагына кетүүдө. Топту өткөрүүгө азыр жакынап бара жаткан оюнчу бул Кайрат Дүйшөнбек уулу. Кайрат топту оюнга аралаштырат. 21 жаштагы оюнчу Кайрат Дүйшөнбек уулу.
Жакшы. Кадамжай командасынан 6 номердеги Умиджан Юлдашев. Бул Өзбекстандан келген легионер. Умиджан Юлдашев жана жаңылбасам дагы бир Өзбекстандан келген легионер ойунчусу бар. Анда алдыңкы убактарда айтабыз. Азыр болсо жакшы чабуулдук аракет. Умиджандын аткаруусунда, бирок топ аутка түштү. Эсеп 6-4. Темиртау командасы акырындап алдыга чыгып баштаган маалы. Айдар Болотбек уулу топто оюнга кошот. Жаман эмес. Умиджан Юлдашев бул жолу өз командасына упай алып келүүдө. Умиджан дагы ошол Өзбекстандын курама командасында ойногон оюнчу экендиги белгилүү. Юлдашевдин өткөрүү аракети жакшы өткөрүлгөн топ чындыгында. Андан кийин Чыңгызшаев экинчи линиядан чабуулга чыгып көрдү. Темиртау командасынын капитаны бул жолу жаза баскан жок. Мунарбек Калдарбек уулу топто оюнга аралаштырат. Байланыштыруучу оюнчу Мунарбек. Биринчи темптеги жакшы чабуулдук жүрүш жана упай Кадамжай оюнчуларына кетүүдө азыр. Эсеп 6-7. Нажимидин Алижан уулунун өткөргөн тобу бул сапар аутка кетти. Ал эми Темиртау командасынан азыр Фархат Замирбеков топто оюнга аралаштырат. Жакшы чабуулдук мүмкүнчүлүк жана эч кандай бир ашыкча кыймыл аракетсиз Нурсултан Хошимов таңдаштарынын аймагына топту түшүрдү. Эсеп саны 7-8. Баяман Мырзамамитов спорттун чеберчилигине талапкер оюнчу Мырзамамитов Баяман. Ал бул жерде азыр кимдир бири ортого тийип калгандай көрүнгөн. Ооба, Темиртау командасынын капитаны Чыңгызшаев торго тийип калды деген пикирди айтууда калыс. Жана Баяман экинчи ирет катарынан топто оюнга аралаштырууда. Жаман эмес. Темиртау жаатынан Мунарбек Калдарбек уулу. Бул топко жооптуу болчу, бирок ал топту оюнда сактап кала алган жок. Аут. Баяман Мырзамамитов 3 жолу катарынан топто оюнга кошту. Жана 3-чүсүндө анын тобу аутка түшкөндүгүн көрдүк. Темиртау командасындагы дагы бир тажрыйбалуу оюнчулардын бири бул Табрис Жумаев, анын өткөргөн тобу. Аут. Бирок топ Темиртау командасынын оюнчуларына тийип кеткен. Блоктон кеткен. 19. Кадамжай командасы азыр акырындап оюнду өздөрүнүн көзөмөлүнө ала баштады. Рахманали Махамадали уулунун өткөргөн тобу. Жана Кадамжай дагы бир упайды өздөрүнүн пайдасына жазууда. Ошол эле Рахманали Мухаммадали уулу топто оюнга кошот. Спорт чеберине талапкер 24 жаштагы оюнчу Рахманали. Бирок анын экинчи аракети бул сапар атаандаштарынын аймагына чейин жеткен жок. Ал эми топту Чыңгызшаев өткөрүүгө жакындап барган экен. Команда капитаны Байкай Туралы Чыңгызшаев эми андан мыкты тажрыйбалуу оюнчулардын бири. Бул жерде Кадамжай командасынын уюштурган чабуулу топ таптакыр көздөлгөн жеринен алыс түштү. Бул жерде талаага түшкөндүгү көрүнүп турат. Калыстар тобу топ талаага түшкөндүгүн айтууда.
Esep 12-11. Topta азыр өткөрүүгө Нурсултан Хошимов жакындап барган. Кадамчай командасынан Темиртау командасы ыкчам чабуулга чыкты. Бул жерде байланыштырчу оюнчу сокку узатууга жетишти окшойт. Мунарбек Калдарбек уулу. Мунарбек өзү дагы азыр чабуулга чыгуудан баш тартпайт. Кайрат Дүйшөнбек уулунун өткөрүүсүнө ортоктош болобуз. Кайрат абдан мыкты өткөрүүнү жасады. Бул сапар Кадамчай командасынын либеро оюнчусу топту кайтара алган жок. Экинчи рет топту оюнга кошууга азыр Кайрат Дүйшөнбек уулу жакындап барууда. Аут, бир топ алыска кетти. Көздөгөн жайынан Кайраттын узаткан тобу. Командалар азырынча абдан стабилдүү оюнду көрсөтүп жаткан маалы. Бири-бирин көпкө узатпастан оюн алып барууда. Жакшы чабуулдук аракет. Азамат. Бул Айдар Болотбек уулу. Айдардын канчалык мыкты чабуулчу экендигин билебиз. Темиртау командасынан дал ушул Айдар Болотбек уулу диагоналдуу чабуулдарга жана тосмого абдан жооптуу оюнчу. Анын өткөргөн тобу да азыр таңдаштар үчүн маселе жаратып койду. Бирок топ айыл оюнда Айдар дагы бир жолу сокку узатат. Таңдаштардын алыскы бурчтугуна топту түшүрдү. Эсеп 15-13. Темиртау командасы азырынча алдыда жана Кадамчай жаатынан машыктыруучусу тайм-аут алууда. Тайм-аут бул жерде абдан маанилүү нерсе. Команда атаандаштарын көп упай артыкчылыгын алдыга коюп жибере турган болсо, анда чоң бир маселелер жаралар турган иш. Ошондуктан азыр Кадамчай командасынын оюнчулары тайм-аут алды, тагыраак машыктыруучусу. Оюн андан ары жалгашат. Топ Темиртау командасында. Жана топту оюнга аралаштырууга Айдар Болотбек уулу жакындап барууда. Айдар буга чейин жакшы өткөрүүнү жасады. Балким азыр дагы ошондой бир кадамга барышы мүмкүн. Бул жолкусу дагы кооптуу болду. Атаандаштар үчүн кыйын болду кабыл алууга. Айдар экинчи рет катарынан абдан мыкты өткөрүүнү жасап жаткан маалы. Айдар Болотбек уулу 25 жашта азыр. Чабуулдук мүмкүнчүлүк Сары Өзөн командасында жана Айдарбек жакшы чабуулга чыккан. Экинчи линиядан эч кандай маселе жок болчу анын чабуулунда. Болгону топ талаага түшкөн жок. Топ таптакыр талаадан алыс кеткендигин көрдүк. Эсеп 14-16. Кадамчай командасы көпкө күткөн упайына жетишти. Ал эми топту өткөрүүгө азыр Умиджан Юлдашев жакындап келүүдө. Мыкты өткөрүү чындыгында Умиджандын аткаруусунда. Бирок бул сапар атаандаштары өздөрү каалагандай эле чабуулдук аракетке барган. Ал ортодо Кадамчай оюнчуларынан кимдир бирөөсү ортодо оторго тийип калган экен. Натыйжада упай Темиртау командасына кетти. Мунарбек Калдарбек уулу топту оюнга кошот. Биринчи темп өтө жакшы уюштурулган жүрүш. Нажмидин Алижан уулу дагы 25 жаштагы оюнчу. Нажмидин бул жолу чабуулда абдан сапаттуу жыйынтыктап койду. Эсеп 15-17. Кадамчай 2 упай артта келүүдө. Нажмидиндин өткөргөн тобу. Жана бул жерде байланыштырчу оюнчу ката кетирди. Мындай абалдарда эми Рахманали Мухаммадали уулу оңой менен ката кетирбейт, өз мүмкүнчүлүгүн текке кетирбейт. Экинчи аракетинде Нажмидин бираз шашып койду окшойт. Топту өткөрө алган жок. Ал эми
Теңиртау командасынан азыр Фархат Замирбеков өткөрүүгө жакындап барууда. Фархаттын өткөргөн тобу жаман эмес. Кадамжай командасы экинчи толкунда жүрүштү өнүктүрөт. Теңиртау жаатында дагы чабуулду өнүктүрүү мүмкүнчүлүгү жаралууда. Умиджан Юлдашев жакшы. Макей Өзбекстандык легионер бул жолу өз сөзүн мыкты деңгээлде айтып, упайды командасын алып келди. 17-18 ортодо айырма болгон бир упай. Ал ортодо топту оюнга кошууга Баяман Мурзамамитов жакындап барган экен. Теңиртау командасы диагоналдуу чабуулдук жүрүшү. Жакшы, Чыңгыз Шаев. Бул ирет анын узаткан тобу кайрадан өз командасы үчүн упай алып келүүдө. Таврис Жумаев өткөрүүнү жасайт. Блоктон бирок топ сыртта калды. Азырынча жааттар өздөрүнүн мүмкүнчүлүгүндөгү упайларды толук алып жаткан маалы. Рахманали Мухаммадали уулунун өткөрүүсү. Андай деле кубаттуу болгон жок. Теңиртау командасында чабуулду өнүктүрүү мүмкүнчүлүгү дагы досу сакталууда, бирок аут. Айдар Болотбек уулу бул сапар топту чийинден тышкары түшүрүүгө аргасыз болду. 19-19 Кадамжай эсепти теңеген маалы. Рахманали Мухаммадали уулунун өткөрүүсү жана ал кайрадан топту сыртка түшүрүп алууга аргасыз. Тагыра ортодо оторго тийгизүүгө аргасыз болду. Өткөрүү мүмкүнчүлүгү Теңиртау командасынын капитанында. Чындыгында топ жөнөкөй өткөрүлгөн. Бул учурда Кадамжай командасынын оюнчулары өздөрү каалагандай бир сапаттуу жүрүштү уюштуруша алды. Эсеп 20-20. Командалар дагы болсо бири-бирин көп озуп кетпестен, жарталап калбастан кууп келе жаткан учуру. Абдан жакшы чабуул. Айдар Болотбек уулу спорт чеберчилигине талапкер. Айдар 3 оюнчу бар. Спорт чеберчилигине талапкер Теңиртау командасынан Чыңгыз Шаев, Таврис Жумаев жана Айдар Болотбек уулу. Калган оюнчулардын баары тең биринчи разряддагы спортчулар. Ал эми Кадамжай командасында 2 оюнчу биринчи разряддагы, тагыраагы 2 оюнчу спорттун чеберчилигине талапкер. 1 оюнчу 3-чү разряддагы оюнчу болсо, 3-өөсү 2-чи разряддагы спортчулар. 21-21 Кадамжай командасы кайрадан өздөрүнүн мүмкүнчүлүгүндөгү упайды алууда. Ал эми топту оюнга кошууга Жаштылек Кыямеден уулу барган. Жаштылек жөнөкөй жерден топту оюнга кошо алган жок. Көбүрөөк балким Жаштылек атаандаштарына топту кабыл алууда бир маселе жаратуунун айласын издеди окшойт. Ошондой эле бир катачылыкты биз азыр Теңиртау командасынын оюнчуларынан дагы көрдүк. 22-22. Умиджан Юлдашев, Өзбекстандык оюнчу, азыр топту оюнга кошот. Бул сапар талаага түшпөдү топ. Кайрадан топту өткөрүүдө катачылык. Бүгүнкү бетеште талаага топту оюнга кошууда катачылыктарга байма-бай ортоктош болуудабыз. Ал ортодо Теңиртау командасына алмаштыруу бар. Рысбек Сталбек уулу азыр оюнга чыкты. 10-чу номердеги өнөктөшүн алмаштырып. Ал эми топту оюнга кошууга Мунарбек Калдарбек уулу жакындап барат. Мунарбек анын өткөрүүсүнөн аз көп нерсе көз каранды. Жана жакшы Кадамжай командасынын оюнчулары жакшы чабуулдай алды. Бул жерде Рахманали Мухаммадали уулу упай алууда. Ал эми Теңиртау командасында дароо кайруу алмаштыруу болду. Рысбек Сталбек уулунун ордуна Таврис Жумаев оюнга чыккандыгын көрүүбүз. Ал ортодо эмне болду? Кадамжай командасынан
8 номердеги oyuncu ortada otorgo тийип kaldı деген pikirde kalız. Тайм-аут ал ортодо Кадамжай командасынын машыктыруучусунун пайдасында тагыраагы Кадамжай командасы алууда бул тайм-аутто. Ал эми Теңиртоо командасы биринчи бөлүктө сет point жараткан учуру. Сет point бул бөлүктү утууга азыр абдан жакшы мүмкүнчүлүк алып турган кези. Топту өткөрүү мүмкүнчүлүгү азыр сары кийимчендерде жана Теңиртоо командасы жакшы Чыңгызшаев биринчи партияны ушинтип жыйынтыктады. 25-23 Теңиртоо ошентип алгачкы партияны өздөрүнүн пайдасына жазган маалы. Абдан бир чоң күрөштөгү оюнга ортоктош болдук биринчи бөлүктө. Жана Теңиртоо командасы бул бөлүктө ийгиликтүү болду. Экинчи сетти күтүп калабыз. Жана урматтуу мекендештер, Кадамжай Теңиртоо командаларынын беттеши андан ары уланат. Эсеп азырынча Теңиртоо командасынын пайдасына болуп турган маалы. Теңиртоо жана Кадамжай командаларынын беттеши. Биринчи бөлүктө 25-23 эсебинде Теңиртоо жаат атаандаштарынан күчтүүлүк кылды. Эми экинчи бөлүктү күтө туралы. Топто оюнга кошуу мүмкүнчүлүгү азыр Теңиртоо жаатында жана Теңиртоодо азырча алга чыгуу мүмкүнчүлүгү да жаралууда. Жакшы Мунарбек Калдарбек уулу. Акырына чейин жакшы ойногон Теңиртоо упайды өздөрүнүн пайдасына жазды. Биринчи бөлүк чоң атаандаштыкта өттү. Командалар абдан бири-бирине төп келген мыктуу оюнду алып баргандыгын көрдүк. Жыйынтыгында партияны утууга да жетишкен. Ал эми экинчи бөлүктүн башында азыр Кадамжай жааты алга чыгуу упайды алууда. Эсеп 1-1. Ал эми топту өткөрүүгө азыр Кадамжайдын биринчи номердеги оюнчусу Рахманалиев жакындап барган. Өтө жакшы жүрүш, биринчи темп. Кайрадан эле 9 номердеги Кайрат Дүйшөнбек уулу атаандаштарынын аймагына Тамай сокку түшүрдү. Тамай топту тагыраагы Чыңгызшаев ал ортодо топту оюнга кошот. Чыңгызшаев 2А. Жана анын өткөргөн тобу бул сапар командасына дагы бир упай алып келүүдө. Эсеп 3-1. Теңиртоо акырындап ишенимдүү түрдө алдыга чыгып жаткан маалы. Жакшы жүрүш, жакшы чабуулдук аракет. Эсеп азырынча 4-1 Теңиртоо атаандаштарынан алдыда келе жаткан маалы жана топ үчүн күрөш акыр аягына чейин болду. Бул жерде бирок 6 номердеги оюнчу Өмижан Юлдаш топко жетпей калгандыгын көрдүк. 5-1 азырынча Теңиртоо экинчи бөлүктүн башында ишенимдүү түрдө алдыда келүүдө. Кадамжай командасынын машыктыруучусу бул жерде тайм-аут алууга аргасыз. Oyun andan ары жалгашат. Эсеп азырынча 5-1.
Теңиртау командасы атаандаштарынан алдыда келе жаткан маалы. Чыңышаевдин кезектеги өткөргөн тобу жана чабуулдук аракет. Бул сапар Жаштылык Кыямидин уулу чабуулду жогорку деңгээлде жыйынтыктады жана өз командасынын пайдасына бул упайды жазды. Эсеп азыр Теңиртау командасынын пайдасына 6-2-ге өзгөргөн учуру. Топту өткөрүүгө Кайрат Дүйшөнбек уулу жакын апарган. Кайрат жакшы өткөрүү. Бирок каршы аракетте дагы жакшы оюн алып бара алды Нажимидин Алижан уулу. Бул сапар биринчи темпте ойногондо ката кетирген жок. Ал эми топту Жаштылык Кыямидин уулу кайрадан оюнга кошот. Биринчи разряддагы оюнчу. Жаштылык. Бул жерде блок Кадамжай командасыныкы. Топко тийди, бирок топту атаандаштардын аймагына өткөрө алган жок. Айдар Болотбек уулу өтө жакшы өткөрүүлөр жасап жатат азыр. Деги чекти бул жолкусу ортодогу торго тийүүгө тийип. Кайра артта кайткан жок. Умиджан Юлдашевдин өткөрүү аракети. Умиджан бул жолу жөнөкөйлүү өткөрүүнү жасады. Ал ортодо Кадамжай командасы чабуулдайт. Жана бош калган алкакка Рахманали Мукаддамалиев уулу топту түшүрдү. Эки командадан эң улуу оюнчулар бул 1989-жылкы оюнчулар экен, андан улуу оюнчулар жок. Умиджан Юлдашевдин өткөргөн тобу жана жакшы аракет. Блок бул сапар топту артка кайтарбады. 8-5 Теңиртау командасы азырынча ишенимдүү түрдө алдыга чыгып жаткан учуру. Мунарбек Калдарбек уулу топту оюнга кошот. Мунарбек жакшы өткөрүү. Андан кийинки аракет Кадамжай командасынын начар. Дагы бир жакшы жүрүш. Натыйжада Рахманали Мукаддамалиев уулу өз жаатына упай алып келүүдө. Эсеп азырынча 6-8. Теңиртау командасы бул бөлүктө дагы алдыда келе жаткан учуру. Теңиртаунун чабуулдук аракети биринчи темп, бирок бул сапар Кадамжай даяр болуп чыкты блокто. Теңиртаунун экинчи толкундагы аракети жана Чыңышаев Азамат. Алып жаткан тобу блокко тийгендигине карабастан өз командасына упай алып келүүдө. Демек, урматтуу телекөрүүчүлөр, волейбол күйөрмандары, Теңиртау жааты өздөрүнүн 11-ci упайын жаратты. 11-6 эсеп сандары. Албетте, бул беттеште фаворит нарындыктар, теңиртаулуктар. Упай караңыздар, чыккандай сонун эйс. Теңиртау командасынын көзгө алсар оюнчуларынын бири Фархат Самирбеков өткөрүп берүү аркылуу упай жараткандай болгон, бирок калыстар топ аянттын сыртына кеткендигин көрсөтүшүүдө. Ошону менен эсеп 7-11. Кадамжай жаатынын өткөрүп берүүсү жана Нарын командасы кубаттуу сокку, блок өз ордунда, топ дагы да болсо абада, бирок калыс эрежеге ылайык эмес оюн жүргөндүгүн көрсөтүүдө. 8-11
Эсеп кыскартты. Эгер экинчи партияны дагы Теңиртөө командасы утуп отурган болсо, анда Кадамжай командасы үчүн 3-чү партия оор беттештердин бири болуп калышы мүмкүн. Азыр дагы ошол Теңиртөө командасынын эң эле мыкты оюнчуларынын бири Айдар Болотбек уулу. Спорттун чеберлигине талапкер, 1995-жылы төрөлгөн волейболчу. Экинчи сызыктан кубаттуу сокку узатып, эсепти өзгөрттү. Кадамжай жаты жакшы жерден чабуулга чыгышты. Топ кайрадан Теңиртөө командасында жана караңыздар, урматтуу эле көрүүчүлөр. Кайрадан эле Айдар Болотбек уулу эсепти өзгөрткөнгө жетишет. 13-8. Дагы бир жолу эсиңиздерге салып өтөлү, урматтуу теле көрүүчүлөр. Волейбол ишкыбоздору тарых беттеринде 13-чү жолу орун алып жаткан волейбол боюнча Кыргыз Республикасынын ички чемпионаты. Бул жогорку лига. Экинчи дивизион десек түшүнүктүүрөөк болот болуш керек. Эң чоң дивизионубуз, эң чоң лигабыз бул улуттук лига. Экинчи дивизионда да мыкты оюнчулар бар экен деп айтылды. Мыкты командалар, ар бир команда абдан мыкты. Теңиртөө жааты баракелде. Караңыздар, урматтуу теле көрүүчүлөр, Чыңгыз Шаев команданын капитаны, маштыруучусу, дагы ошол оюнчу Чыңгыз Шаев өз жигиттерин маштырганча оюн алып барып келет. Спорттун чебери. Дагы бир кубаттуу өткөрүү. Кадамжай командасында абдан кубаттуу сокку, блок өз ордунда. Теңиртөө жааты топту жөн кайтарбастан сокку менен кайтарды. Караңыздарчы, Чыңгыз Шаев экинчи сызыктан кубаттуу соккуну узатууда. Баракелде. Теңиртөө командасы 15-чи упайды жаратты. 15-9. Кайрадан Чыңгыз Шаев кубаттуу өткөрүү. Мына Кадамжай командасынан мүмкүнчүлүк бар. Баракелде. Абдан сонун. Бул жолу Кадамжай командасынын 6-чы номурдагы оюнчусу Умитжан Юлдашев өзүн жакшы деңгээлде көрсөттү жана эсепти кыскартты. 10-15. Дагы бир кубаттуу өткөрүү. Теңиртөө командасы упай топ аянттын ичине түшкөндүгүн калыс көрсөтүүдө. Кайрат Дүйшөнбек уулу мүмкүнчүлүктөн абдан жакшы пайдаланды азыр. Сары кара кийим менен Теңиртөө командасы, көк кара кийим менен Кадамжай командасы. Теңиртөө Нарын облусунун намысын талашат. Кадамжай жааты атайт тургандай эле Баткен облусу Кадамжай районунун командасы. Умит Юлдашевдин соккусу блок жана аянттын ичине түшүүдө. Азамат Айдар Болотбек уулу азыр эң эле узун бойлуу оюнчулардын бири. Теңиртөө командасынын курамындагы мыктылыгы менен топту кайтарганга үлгүргөн. 17-10. Дагы бир кубаттуу сокку. Эйс, караңыздар, урматтуу эле көрүүчүлөр. Кайрат Дүйшөнбек уулу өткөрүп берүү аркылуу упай жаратып жатат. Кадамжай жаатынын башкы насаатчысы тайм-аут алууга мажбур. Анткени ортодогу айырмачылык 8 упайга жетти. 10-18. Акыркы 3 упайды Теңиртөө командасы абдан бир оңой эле жаратып койду. Чындыгында сиздер болсо Кадамжай командасынын башкы насаатчысын көрдүңүздөр. Ташпаев агабыз өзүнүн шакирттерине кандайдыр бир түшүндүрүү иштерин алып барып жатат. Ошол эле учурда команда капитаны Рахманали Мухаммадали уулу дагы өзүнүн төштөрүнөн түшүндүрүп жатканын көрдүңүздөр. Ал эми Теңиртөө командасы жөн гана тамактарын суулаганча эс алып жатат. Чыңгыз Шаев керек болсо командасын карап да койгон жок. Демек, ал өзүнүн командасынын оюнуна толук кандуу ыраазы. Оюн кайсыл жерден токтотулган болсо, тагыраак оюнчулар кайсыл позицияда болсо, дал ошол позициядан оюнчулар беттештик улантышат. Кайрат Дүйшөнбек уулу кезектеги өткөрүп берүү. Кадамжай командасынын оюнчулары чабуулга чыгууга жакшы мүмкүнчүлүк бар, бирок көтөрүлгөн пас аябай ойдогудай болгон жок. Экинчи сызыкка упай. Караңыздар, урматтуу теле көрүүчүлөр. Биринчиден топ аянттын ичине түштү, экинчиден Кадамжай командасынын 12-чи номурдагы оюнчусу Нажимедин Алижан уулу торго тийип калгандыгына көрдүңүздөр. Дагы бир кубаттуу өткөрүү. Мына эми мүмкүнчүлүк Кадамжай жаатында. Баракелде.
Караңыздарчы, кайрадан эле Айдар Болотбек уулу блокто активдүү. Тосмун өз сөзүн айтып жатат. 20-10. 10 топ ұпай айырмашылыкты түздү ортодо. Дагы бир кубаттуу өткөрүү. Аут бул жолу. Кадамжа жааты 11-ci ұпайды жаратышты. 11-20. Айсонун топ дагы да болсо абада. Экинчи сызга көтөрүлгөн пас жана аут. 12-20. Эсеп кыскарды. Кадамжай командасынын оюнчулары топто оюн кошот. Жаштелек Кыямидин уулу өткөрүп берүү жакшы. Мына мүмкүнчүлүк Кадамжай жааты. Топту кайтарышты. Караңыздар, урматтуу эле көрүүчүлөр, бирок аянттын сыртына кеткен болчу. Дал ушул аянтты көзөмөлдөп турчу. Таякчанын сыртынан өттү топ. Айдар Болотбек уулу абдан кубаттуу өткөрүүнү орнотарын билесиздер. Ай баракелде. Экинчи сызга көтөрүлгөн пас жана аут. Тилекке каршы Умитжан Юлдашев. Легионер оюнчу, Өзбекстандан келген оюнчу экендигин айтып өтөлү. Кадамжай командасынын курамындагы каршы анын соккулары ойдогудай болбой жатат эмнегедир. Кайрадан Айдар Болотбек уулу кубаттуу өткөрүү. Эми жакшы, Умитжан Юлдашев болгон акырын гана топто өткөрдү. Чыңгызшаевдин соккусу жок. Бул Чыңгызшаев эмес, бул 11-ci номурдагы дагы бир Мунарбек Калдарбек уулу, Теңиртөө командасынын курамындагы мыкты оюнчулардын бири, байланыштыруучу оюнчу. Адатта көбүрөөк пас жасат, бирок азыр чабуулга чыгып койгонуна көрүңүздөр. 23-12. Айдарбек Болотбек уулу бир аз шашып кетти окшойт, же болбосо тактык жетишпеди, сокку ушунчалык кубаттуу болгон болчу. 13-23. Умитжан Юлдашев, Кадамжай командасынын оюнчусу, топто оюнга кошуп берет экен. Өткөрүп берүү жакшы. Теңиртөө командасы чабуулда. Экинчи сызыктан кубаттуу сокку жана сет point. 24-13. Теңиртөө командасы чындыгында жогорку лигадагы эң эле күчтүү командалардын бири болуп келе жаткандыгын оюндан оюнга тасташып жатат. Кезекте өткөрүлгөн топ. Кайрадан Умитжан Юлдашевга экинчи сызга көтөрүлгөн пас. Теңиртөө командасынын оюнчулары азыр ката кетиришти. Алдамчы аракеттери менен Кадамжай жааты упай жаратты жана эсепти кыскартты. 14-24. Жок, жөн эле берип койду. Ошону менен эсеп 25-14. Теңиртөө командасы жалпы эсепте 2-0 эсебинде алдыга чыгып алды. 3-cü партияны утуп отурган болсо, сары кийимчендер анда бизге 4-cü, 5-cü партияны көрүүнүн эч кандай кажети калбайт. Балким 3-cü партияда Кадамжай командасы бир аз жакшы оюн алып барар чыгар. Айтор, бул суроолорубузга тыныгуудан кийин жооп издейбиз. Теңиртөө жана Кадамжай командаларынын ортосундагы беттештин 3-cü партиясы башталганы турат. Каба уулу Кожомкул атындагы спорт ордосу волейбол боюнча Кыргыз Республикасынын жогорку лигасынын 2-cü туру. Көк кийим менен Кадамжай командасы, сары кийим менен Теңиртөө командасы. Алгачкы 2 партияны нарындыктар же болбосо теңиртөөлүктар өздөрүнүн пайдасына чечишти жана 3-cü партияда окуя кандай өнүгөт? Ушул суроолорго жооп издейбиз. Кадамжай командасынын оюнчулары азыр топту кайтара алган жок. Айдар Болотбек уулу экинчи сызыктан кубаттуу соккусу менен 3-cü партиядагы алгачкы упайды жаратууда. 1-0. Теңиртөө командасы алдыга чыкты.
кезектеги кубатты өткөрүү. Мына Кадамжай командасында комбинация өнүгүшү мүмкүн. Блок өз ордунда. Ай, баракелде. Biraz шашып кетти окшойт. Кадамжай командасынын оюнчусу Адилет Эркин уулу. Эсепти өзгөртүүгө толук мүмкүнчүлүк бар болчу. 2-0. Дагы бир кубатты өткөрүү орун алат. Ай, баракелде. Эсеп кыскарды. 1-2. Команданын капитаны Рахманалиев Мухаммадали уулу. Спорттун чеберлигине талапкер. 1996 жылы төрөлгөн волейболчу. Дагы бир кубатты өткөрүү. Алдамчы аракеттер. Топ дагы да болсо абада. Кадамжай жаатында кайрадан мүмкүнчүлүк. Аянттын ичине түштү азыр топ. Блоктон кайткан топ жет орунга тийип калды. Айтып кантса дагы эки жагы тең Кадамжай командасына упай алып келбейт. Мейли троско тийсин, топчого мейли блокко тийсин, кайткан топ аянтка түшүүдө. Чыңгыз Шаев, команда капитаны, маштыруучусу. Аут. Бийик өткөрүүнү орнатты. Эсеп кыскарды 2-3. Кадамжай командасынын оюнчусу Нурсултан Хошемов. Өткөрүүнү орнатууда. Чабуулда Теңиртөө командасы чабуул ойдогудай болгон жок. Ошол эле учурда Кадамжай командасынын оюнчусулары дагы чабуулду ийгиликсиз пайдаланды жана аут. Топ аянттын сыртына кеткен экен. Ошону менен эсеп 3-3. Эсеп сандары 3-3. Теңделди. Абалы бирдей. Кадамжай командасы эч кандай жоготуу барбастан бул партияны утуп алса болот. Эгер бул партияны утуп отурган болсо анда бул беттеште Кадамжайчылар упай жоготот. Чыңгыз Шаев азыр алдамчы аракеттери менен ийгиликсиз чабуул. Ай, баракелде. 4-3. Жаштелек Кыямидин уулу. Биринчи разряддагы спортчу, 1996 жылы төрөлгөн волейболчу. Азыр өзүн жакшы көрсөтүп эсепти өзгөрттү. 4-3. Ай, баракелде. Кубаттуу сокку жана баамдаганыңыздардай эле Теңиртөө командасынын оюнчусу Мунарбек Калдарбек уулу кубаттуу сокку менен эсепти теңдеди. 4-4. Теңиртөө жаат өткөрүп берүүнү орнотот. Жакшы. Жок, бул жолу алдамчы аракеттер ийгиликсиз болгон жок, бирок экинчиси да оюнчу көтөрүп жибергендигине байланыштуу оюн эрежеси бузулду. Дароо Кадамжай командасында оюнчу алмаштырылууда. Чыңгыз тагыраагы Адилет Эркин уулу аянтты таштайт. Ордуна 6-номер менен Умеджан Юлдашев. Легионер оюнчу. Ойсонун блоктон кайткан топ аянттын ичине түшүп калган экен. Тилекке каршы 5-5. Өткөрүп берүү орун алат. Дагы бир кубаттуу өткөрүү. Умеджан Юлдашев топту жоңго жеткизип берүүдө. Кубаттуу сокку. Теңиртөө командасы чабуулда аут. Аянттын сыртына кетти. 6-5 кайрадан Кадамжай командасы бир упай айырмачылык менен алдыга чыгып алды.
Теңир Тоо командасы алгачкы 2 упайды жаратты. Кадамжа жааты 3 уп айырмачылык менен алдыга чыгып алган болчу. 7-6. Да бир кубаттуу өткөрүү. Азыр 2 оюнчу азыр топко тийип калган деген чечим чыгарууда калыс. 6-7 дагы бир кубаттуу өткөрүү аут. Топ аяктын сыртына кетти. Мына ошону менен эсеп сандары 8-7. Кадамжай командасы 1 уп айырмачылык менен кайрадан алды да. Нажимиддин Алижан уулу өткөрүүнү орундатты. Кыска пас. Блок өз ордунда. Баракелде Кадамжай командасы эсепти 9-га жеткизүүдө. 9-7. Жок. Шашып кетти окшойт. Теңир Тоо командасынын пас сатчу оюнчусу алдап коюн деген, бирок анын аракети торго тийип калган экен. Бир кубаттуу өткөрүү ойдогудай эмес. Чыңгыршаев өз чабуулда. Топ дагы болсо жерге түшө элек. Эң сонун жана эсеп кыскарды. Тагыраагы чоңоюуда айырмачылык 11-7. Эмнеге биринчи, экинчи партияда Кадамжа жааты мына ушундай оюн алып барган жок деген суроо туулууда. Мен оюмча азыр Теңир Тоо командасы бир аз өздөрүн эркин сезип калды, анткени 2 партияны утуп алышты. Ошондуктан уламгы деген ойлор бар. Ой, баракелде. Экинчи сызга көтөрүлгөн сокку жана топ кайтып келүүдө. Эң жакшы Кадамжай командасынын оюнчулары эми гана өздөрүнүн оюнун тапкандай. Тайм-аут. Теңир Тоо командасынын баш машыктоочусу Чыңгызшаев тайм-аут алып жатат. Антпесе анын шакирттери аябай бир чоң жоготууга барып жаткандай болчу. Oyun Bulantova ruhsat berdi. Oyuncular kayradan ayaktan çıkışat. 12-7. 5 upa ayırmaçılık var. Kadamjay komandası кезектеги кубаттуу өткөрүүнү орундап жатат. Чыңгызшаев бара келди. Чыныгы капитандарча оюн алып барды азыр. Эч кандай сокку заткан жок. Техника менен алдап эсепти кыскартты. 8-12. Топ аянтын ичине түшкөндүгүн каптал кабысы көрсөтүүдө. 9-12. Фаркат Замирбеков, Теңир Тоо командасы курамындагы оюнчу. Өткөрүүнү орундатат экен. Кубаттуу өткөрүү бара келди. Алдамчы аракеттер. Топ жерге түшкөн жок. Эң сонун блоктон кийин топ артка кайтты. 10-12. Дагы да болсо Фаркат Замирбеков кубаттуу өткөрүүнү орундатып жатат. Ай, бара келди. Он үчөн. Чыңгыз Өзгөн бул Баяман Мурзамаметов. Спорттун чеберлигин талапкер. Кадамжай командасынын оюнчусу өткөрүүнү орундатты.
Айсонун Теңиртау командасы каршы шабуылда аут. Топ аянттын сыртына кеткен экен. 14-10. Каламжай командасы бул партияны утуп алууга жакын. Дагы бир кубаттуу өткөрүү. Жакшы. Жок, азыр 3 ойносо оюн бираз кызыктуураак жүрмөк, бирок эми гана Кадамжай жаатында мүмкүнчүлүк бар. Кубаттуу сокку Теңиртау командасы Болот Айдарбек уулу. Айдар Болотбек уулу десек туура болуш керек. Ооба, өзү жакшы деңгээлде көрсөттү. Айдар Болотбек уулу. 11-14. Дагы бир кубаттуу өткөрүү. Мына Кадамжай командасынын мүмкүнчүлүк. Эң сонун кайра кайтып берүүдө. Кайрадан Айдар Болотбек уулу. Мына мүмкүнчүлүк. Ай баракелди. 15-11. Рахманали Мухаммадали уулу команданын капитаны. Кадамжай жаатынын оюнчусу өткөрүп берүүнү орнатууда жаман эмес. Блок жана Упай. Чыңгызшаев Упай жоготту. Азамат Умутжан Юлдашев азыр өзүн жакшы көрсөтүп жатат. Рахманали Мухаммадали уулу кезекте өткөрүүнү орнатат. Жаман эмес. Айдар Болотбек уулу жана Упай. Он 2-16. Упай. 17-12. Теңиртау командасынын капитаны Чыңгызшаев топту өткөрө алган жок. Абдан кызыктуу 3-чү партия өтүп жатат. Бул партияны Теңиртау командасы утуп алат го деп ойлоп жаткан болчубуз, бирок баамдаганыбыздарда эле 18-12. Башкы калыс азыр Теңиртау командасынын оюнчусуна. Сарайып кагаз көрсөтөбү же эскертүү? Мына сага эскертүү Теңиртау командасынын 11-чи номердагы оюнчусу Мунарбек Калдарбек уулуна. Кезекте кубаттуу өткөрүү Теңиртау командасына мүмкүнчүлүк. Жана аут, аянты сыртына кеткен экен. 13-18. 5 топ айырмачылык жаратууда. Теңиртау командасынын оюнчусу топту оюнга кошот. Кайрат Дүйшөнбек уулу. Эгер бул партияны Кадамжай командасы утуп турган болсо, 4-чү партия олту болушу мүмкүн. Аут экен. Азыр 19-чу Кадамжай командасынын пайдасында. 19-14. Жок, аут эмес, топ аянттын ичине түшкөн экен. Калыстын чечими боюнча. Дагы бир кубаттуу өткөрүү. Блоктон айткан топ аянттын ичине түшүүдө. 15-18. 5 ұпай айырмачылык бар эле, ортодогу айырмачылык 3 ұпайга кыскарды. Дагы бир кубаттуу өткөрүү. Эң жакшы. Торго тийип кетти азыр. Теңиртау командасынын оюнчусу торго тийген болчу, бирок
Кадамжай командасынан Сараев қағазынан көрсетуді. 16-18. Daha bir қуатты өткөрі. Ай, баракелді. Блок өз орында. Ошонымен есеп 17-18. Кадамжай командасының башқы насатчысы Ташбаев тайм-аут алды. Жана Кадамжай командасының башқы насатчысы башқы қалысыменен пикер алышып жатат. Дейлік есеп тең болып қалды. 17-18. Bir ғана ұпай айырмашылық бар. Кадамжай командасы 5 ұпай айырмашылық менен алдыға шығып алған болчу. Тиле каршы бізде вар системасы жоқ. Видео қайталау. Қалыстар кылдаттык менен карашы керек болот. Ошол мезгилде дагы бирок калыстардын пенде экендигин, адам баласы экендигин унутпашыбыз керек. Командасының ойыншылары топты ойынға қошуда. Тосу алу. Қуатты соққы. Блоктан қайтқан топ. Кадамжай жааты чабылдыланса болот. Теңиртау командасының ойыншылары қорғонуда. Жана қуатты соққы. Есеп 18-18. Есеп 18-18. Мына дейлік бұл партияны да ұтқызып бара жатқан Теңиртау командасы. Алды тұташтырып, есепті теңдеді. Daha bir қуат өткөрі, аут. 19-18 қайрадан Кадамжай командасы алдыға шықты. Bir ұпай айырмашылық менен. Үмітжан Юлдашев өткөрперін орнатады. Жаман емес. Кадамжай командасының ойыншылар топты жақсы тосып алышты. Топ жерге түшелек. Жана қайрадан Кадамжай командасынан мүмкіншілік бар шабуылға шығуға. Ең жақсы 20-18. Теңиртау командасының ойыншылары тайм-аут алуда. Чыңгызшаевтың азыр манайы біраз сөз. Біз айтып өттік, егер бұл партияны Теңиртау командасы ұтқызып қойып болсын, 4-ші партияда қиын болушы мүмкін. Анткени Кадамжай командасында біраз үміт пайда болады. 3-ші партияны Кадамжай жааты алдан ийгиликтүү өткөрүп жатышат. 5 ұпай айырмашылыкпен алдыға чыгып алган учурлар болду. Кайрадан кууп келишти Теңиртау командасы. Бирок кайрадан 2 ұпай айырмашылыкпен алдыға чыгып алды. Ошол менен эсеп 20-18. Умитжан Юлдашев өткөрүн орнатат. Жаман эмес. Айдар Болотбек уулу торго тийип азыр топ багытын өзгөртүп койду. 19-20. Айдар Болотбек уулу өткөрүн орнатат. Абдан кубаттуу өткөрүн орнаталарына билесиздер. Эйс, караңыздар жумат теле көрүүчүлөр. 20-20 Айдар Болотбек уулу өткөрүп берүү аркылуу упай жаратууда. Өзгөчө эйс. Дагы бир кубаттуу сокко орнашышы мүмкүн. Бул жолу Кадамжай командасынын оюнчулары топ тосушту. Ай баракелди. Блок жана 21-20. Кайрадан Айдар Болотбек уулу
Кубаттуу өткөрүүнү орнотот. Жок, Айдар Болотбекұлы бул жолу шашып кетти окшойт. Эсеп 21-21. Жана Кадамжай командасынын оюнчусу Жаштылек Кыямидин уулу. Биринчи разряддагы волейболчу. Өткөрүп берүү аябай ыңгайсыз жана Теңиртоо командасынын оюнчулары араң топту кайтарышты. Экинчи толкун менен чабуулданса болот. Жок, ойдогудай болгон жок. Мынакейми каршы ал блок. Кайрадан. Жана блоктон кайткан топ аянттын сыртына кетти. Мына кызык. 22-21. Нарбек Калдарбек уулу. Теңиртоо командасынын оюнчусу. Топ оюнга кошот. Аут. 22-22. Теңиртоолуктар өткөрүп берүү аркылуу көп ката кетиришти бул партияда. Нажимидин Алижан уулу кубаттуу өткөрүүнү орнотууда. Чыңгыз Шаев. Топ кайтып жатат. Мына мүмкүнчүлүк жана топ дагы да болсо жерде. Эми гана. Кубаттуу сокку жана упай бара келди. 23-22. Абдан бир кызыктуу беттешке күбө болду, урматтуу телекөрүүчүлөр, волейбол сүйүүчүлөрү. Bir туруп Теңиртоо командасы бир упай айырмачылык менен, bir туруп Кадамжай жааты бир упай айырмачылык менен алдыга өтүп бара жатат. Мына кызы кайрадан Нажимидин Алижан уулу. 3-чү партия жалпы эсеп 2-0 азырынча. Ай, шашып кетти окшойт. Нажимидин Алижан уулу. Таблодо эсеп окшош 23-23. Фархат Замирбеков 2000 жыл турган спортчу, биринчи разряддагы волейболчу, Теңиртоо командасынын оюнчусу. Өткөрүп берүү жакшы, тосуп алды, ойдогудай болду. Дагы бир кубаттуу сокку жана Теңиртоо командасынын оюнчулары эч кандай жоготууга барбастан топту кайтарышты. Кайткан топ бирок ыңгайсыз деңгээлде келди. Дагы бир кубаттуу сокку жана упай. Ошону менен сет point 24-23. Эгер азыр Теңиртоо командасы 24-чү упай жарата турган болсо, анда партия 26-га чейин узарат. Баяман Мурзамамитов, Теңиртоо командасынын оюнчусу. 97-жылы төрөлгөн. Эмне болуп жатат? Эсеп 25-25, тагыраак 24-24. 26-га чейин уланмай болду. Эрежеге ылайык айырмачылык 2 упайды түзүшү керек. Теңиртоо командасынын оюнчусу топто оюнга кошот. Жок! Мына сага 25-24. Мына ушуну оюн деп айтса болот. Мына ушуну спорт десе болот. Мына ушуну бүйүр кызыткан беттеш десе болот. Команда капитаны Рахматали Мухаммадали уулу өткөрүп берүүнү орнотот экен. Катасыз өткөрүү. Теңиртоо командасынын оюнчулары экинчи сызыктан кайтып келүүдө. Айдар Болотбек уулунун соккусу экинчи толкун менен кайрадан либера оюнчу керекке жарап жатат жана эсеп 26-24. Ошону менен Кадамжай командасы абдан бир кыйынчылык менен 3-чү партияны өз пайдасына чечишти. Жалпы эсеп 2-1. Ошону менен беттеш жыйын туталган жок, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз 4-чү партияны көрөбүз. Мына кызык. Эгер бул партияда да Кадамжай командасы утуп ала турган болсо, анда 5-чи партия мындан да кызыктуу болот. Азыр бир нерсеге мен көңүлүңүздөрдү бургум келип турат. Акылбек Нурусатилла уулу Кадамжай командасынын либера оюнчусу. Удама-уда Айдар Болотбек уулунун соккусун 2 жолу кайтарды. 2 жолу тең кайткан топ кайрадан атаандаштардын аянтына өтүп кетти. Демек, тыныгуу урматтуу телекөрүүчүлөр, biraz тамагыбыз да ооруп баштады. Чындыгында абдан бир эмоцияга бай беттеш орун алып жатат. Тыныгуудан соң 4-чү партияда жолугушабыз.
Кадамжай жана Теңир Тоо командаларынын ортосундагы беттештин 4-чү партиясы старт алды. Алгачкы упайды ким жаратат болду экен? Жок, азыр Кадамжай командасынын оюнчулары бири-бирин тогушун өргөн жок. Топ жөн гана кайтып келүүдө, Кадамжай командасында мүмкүнчүлүк, алдамчы аракеттер. Топ дагы да болсо жерге түшө элек. Ай, баракелде. Үмүтжан Юлдашев, Кадамжай командасынын оюнчусу. Алгачкы упайды жаратты, ошону менен эсеп 1-0. Алгачкы 2 партияны Теңир Тоо жааты өздөрүнүн пайдасына ишеничтүү деңгээлде чечип койгон болчу. 3-чү партияны утуп алат деп көрүп жаткан болчубуз, бирок жок жерден Кадамжай командасы ойгоно түштү дагы. 3-чү партияны алар утуп алды. 4-чү партия кызыктуу башталды, эсеп 1-1. Айдар Болотбек уулу азыр өзүн жакшы көрсөттү жана эсепти теңдеди. Чыңгызшаев топто оюнга кошот. Теңир Тоо командасынын наштоочусу, капитаны. Өткөр бери жаман эмес. Аут. Топ аянтка сыртына кетти. 2-1. Кадамжай командасы кайрадан алдыга чыгып алды. Daha bir kuvvetli ötkörü. Ay sonu. Tengir Too komandasынын oyuncuları. Ondan жақсы комбинация алуу, чабуулду уюштурушту жана жақсы жыйынтыкташты. 2-2. Кайрат Дүйшөнбек уулу топто оюнга кошот. Жаман эмес. Кыска пас. Аянттын сыртына кеткен экен топ. 3-2 Теңир Тоо командасы кайрадан алдыда 1 упайлык айырмачылык менен. Кадамжай жаатында жакшы мүмкүнчүлүк бар болчу, бирок ал мүмкүнчүлүктү ийгиликтүү пайдаланат. Үмүтжан Юлдашев. Эсеп 3-3. Can Yurdaşov bölgesi. Ötmeye kaldı. Kuvvetli oylanılan bolçu hazır. Aydar Bolotbek oğlu. Topta oyuna koşot. Kuvvetli ötközü ornatarım Leicester. Korgo tiyip top. Kuvvetli jogottu. Kıska götürülgen pasta hazır. Tengir Too komandasının oyuncuları. Oyda yok. Tengir Too komandası 5-ci paycalarda 5-3. Aydar Bolotbek ulu. Abdan Жақшы. Чыңгызшаев экинчиси Абдан кубаттуу соп пaycalarda жатат. 6-3. Ay sonu karangızlar şunu ortada görüşülür. Eys. Кадамжай командасынын башкы насатчысы алгачкы тайм-аут алууда. 4-чү партиядагы эрежеге ылайык 1 маштыруучу 1 таймда 2 рет тайм-аут тыныгып алууга мүмкүнчүлүк болот. Жол болсо акысы бар. Жақшы Теңир Тоо командасы фаворит екендігін көрсөттүrdү. 3-чү партияда эмне болду? Бирок 3-чү партияда дагы аягына чейин ойнолуп барышты. 26-24 эсебинен мүмкүнчүлүк берилгендигин көрдүңүздөр. Айдар Болотбек уулу өткөрүптерин орнатат. Кубаттуу өткөрүү. Топ аянттын ичине түшүүдө. Эйс 8-3. Караңыздар шумактуу болушулар. 5 айырмачылык.
алдыда. Кайрадан Айдардын кубаттуу соккусу. Бул жолу Үмүтжан Юлдашев топту кайтарууда. Кубаттуу сокку. Oyun erежеси buzulgan eкен. Torgo teyip kalgan Tengirtau komandasının bir oyuncusu. 4-8. Top жерге түшөлүк дагы да болсо. Жакшы. Экинчи сыттан Чыңгыз Шаевдин соккусу. Топ кайра кайтууда. Эми гана капитан соккус ойдогуда болгон жок. Кыска пас жана Упай бара келди. Tengirtau komandасы чабуулда алдамчы аракеттери иш жүзүндө пайда алып келген жок. Экинчи сызга Айдар Болотбек уулу топ кайра кайтып келүүдө. Кайсы бир oyuncu азыр торго тийип кеткендей элес калды, бирок тийген эмес деп калсалар оюн токтоткон жок. Эсеп өзгөрдү. 9-5. Daha bir kuvvetli ötkörü, top ayağında sırtına çıkıp gitti. Ekinci sıra götürülgen top. Umutcan Yuldaşev top dağda olsa жерге düşürük. Oy oy oy. Ayağına çeyin hareket jasadı Kazanjay komandasının oyuncuları. 16. Kazanjay komandasının oyuncuları Borborluk bölümü kuvvetli sokku uzatıp eseplik startışıda 7-10. Tengirtau komandasının oyuncular çağılda. Kıska pas. Kombinasyon oyda bulgun emes eken. Hazır ereje bozuldu. Bayqağınızda da ile. Ayant belgili 3 şans. Dayakçağa top teyip kaldı. 8-11. Kayradan Kazanjay komandasının oyuncular top oyun koşup жатат. Aydar Bolotbek ulu top kayra kaytıp kelүүдө, бирок аянтта sırtına geldi. Buradan жақсы hareket jasadı hazır Kazanjay komandasının oyuncuları. 12-8. Чыңгыз Шаев. Top oyun koşuуда. Ay bara keldi. Мындай соккуну кайтаруу кыйынчылыксыз, блок жок болчу дээрлик. Kazanjay komandasının oyuncusu Nursultan Hoshemov toplu oyunga koşot. Tengirtau komandasına mümkünçülük. Eң sonun. Qarаңыздар жуматты эле көрчүлөр. Умутжан Юлдашев эмне кылып жатат? Өзгөчө сокку. 10-12 Чыңгыз Шаев кезектеги тайм-аут алуу командасы biraz тынык
дем алдырып, андан соң кандайдыр бир тактиканы сүйлөшүп албаса, алар бул партияны да утузуп кое турган болсо, анда абалы урлашат. Oyuncular kayradan ayantып айтышууда. Теңиртау командасынын курамында бир oyuncu Каракөл энергетик командасына ойун алып барып жүргөндүн көрүлөсүздөр. Азыр эреже бузулган экен. Умутжан Юлдашев эрежеге ылайык эмес ойун алып барды деп башкы калыс чечим чыгарды. 13-10. Кайрат Дүйшөнбек болду. Топто оюнга кошот. Жаман эмес. Ай, баракелде. Кубаттуу сокку жана блоктон кайткан топ аяктын сыртына кетти. 11-13. Умутжан Юлдашев. Кадамжай командасынын легионер oyuncusu. Топто оюнга кошот. Жакшы. Айдар Болотбек уулу. Топ кайра кайтып келүүдө. Кайрадан Умутжан Юлдашев экинчи толкун менен чабуул өнүккөн жок. Болгону өткөрүп коюшту Кадамжай командасынын oyuncusu. Мунаке Айдар Болотбек уулу. Дагы бир кубаттуу сокку жана топ аяктын сыртына кетти. 12-13. 12-13. Умутжан Юлдашев топто оюнга кошот. Өткөрүп берүү жаман эмес. Топты аран кайтарышты Теңиртау командасынын oyuncuları. Мына эми Кадамжай командасында чабуулга чыгууга мүмкүнчүлүк бар. Топ дагы да болсо жерге түшө элек. Тескерисинче азыр алдамчы аракеттер ойдогудай болгон жок. Мунарбек Калдарбек уулу ката кетирүүдө Теңиртау командасынын 11-номурдагы oyuncusu. 13-13. Кадамжай командасы жетип алды. 5 ұпай айырмачылык бар болчу ортодо. Теңиртау жаатында мүмкүнчүлүк. Чабуул ойдогудай болгон жок. Ай, баракелде. Аут. Топ аяктын сыртына кеткен экен. Сокко абдан бир кубаттуу орун алган болчу. Бир аз гана такты жетишпей калчу. 14-13. Айдар Болотбек уулунун кубаттуу өткөрүүсү. Кадамжай командасынын oyuncuları топты кайтарышууда. Дагы бир алдамчы аракеттер. Эң жакшы. Теңиртау командасы чабуула. Ким бар? Ким бар ал жакта? Эч ким жок. Түшүнүксүз. 14-14 таблодо кайрадан эсеп окшошууда. Кадамжай командасынын oyuncusu Жаштылек Кыямидин уулу өткөрүп берүүнү орундатат. Жакшы. Кыска пас, блок жана 15-14. Кадамжай командасы караңыздар урматтуу телекөрүүчүлөр, таштан гүл жасап жатат. Каалоо күч болсо, таштан гүл жасаса болот деп коет Денисте. Алардын каалоосу күч жеңишке болгон. 2-0 эсебинен утулуп аткан болчу. Эч кандай чөккөн жок. Жоготууга барган жок. Азыр Кадамжай командасынын oyuncusu торго тийип калды. 12-номурдагы oyuncusu Нажимидин Алижан уулу. 16-15 Теңиртау командасы кайрадан. Жок, 15-15 да караган. Таблодо. Мунарбек Калдарбек уулун көрүп жатасыздар. Өткөрүп берүүнү орундатат экен. Жаман эмес. Эң жакшы либера oyuncu азыр команда керегине жарап жатат. Чыңгыз Шаяктын соккусу ойдогудай болгон жок. 16-15. Кайрадан
Кадамбек командасы 1 ұпай алды. Айырмашылықтан алдыға шығып алды. Najimidен Alijan уулун өткөрүп беришин көрөбүз. Жакшы, торго тийип өттү. Экинчиси Айдардын аут. Топ аянтан сыртына кеткен экен. 16-16. Таблода кайрадан эсеп окшош. Фархат Замирбеков эйс жасоого аракет жасайт. Жок, эмне кылды Фархат Замирбеков? Өткөнү орнотулган жок. Кадамжай командасынын оюнчусу Байеман Мурзамаметов спорттун чеберлигине талапкер. Азамат Шыңгыз Шаев чоң ката кетирди команда машыктыруучусу. 18-16. 2 ұпай айырмашылыкка жетти ортодогу эсеп. Кезекте кубаттуу өткөрүү. Насага удамада экинчи рет Шыңгыз Шаев ката кетирүүдө. 19-16. Байаман Мурзамаметов 1997 жылы төрөлгөн волейболчу. Ой, баракелди. Караңыздар чыкмапты эле көрүшчүлөр. Азыр Кадамжай командасынын оюнчусунун бетине тийди. Либера оюнчуга Акылбек Нурусатилля уулу. Дал ушул Акылбек Нурусатилля уулунун эмгегинен улам 3-чү партияны Кадамжай командасы утуп алган болчу. Демек бүгүнкү беттеште Эрөл Айдар Болотбек уулу жана Акылбек Нурусатилля уулуларынын ортосунда абдан сонун сокку Рахманали Мухаммадали уулу команда капитаны. Капитандача ойун алып барды. 20-17. Рахманали өзү өткөрүп орнотот. Кубаттуу өткөрүү. Жакшы, кайрадан Акылбек менен Айдардын ортосунда Эрөл кубаттуу сокку. Теңиртөө командасы. Ой, баракелди. Бул жолу Айдар Болотбек уулу керекке жараган экен. Байкагаңыздардай эле Айдар Болотбек уулу Акылбек Нурусатилля уулун издеп жаткандай атаандаштардын аянтынан. Качан Айдар сокку uzatат, Акылбек тосуп алат. Качан Айдар чабуулга чыгат, Акылбек тосуп алууга даяр болот. Чыңгыз Шаев, Теңиртөө командасы капитаны. Өткөрүп берүүнү орнотууда, чабуулда Кадамжай. Пас ойдогудай болгон жок. Топ аянттын ичине түштү. Упай. 21-18. Нурсултан Хашемов 1994 жылы төрөлгөн спортчу. Өткөрүп берүүнү орнотот. Жаман эмес. Ай баракелди. Айдар Болотбек уулунун соккусу абдан кубаттуу болду. 19-21. Кайрат Дүшөнбек уулу биринчи разряддагы спортчу. Өткөрүп берүүнү орнотот. Эң жакшы чабуулда кайрадан Теңиртөө, Чыңгыз Шаев. Топ жерге түшө элек, калсын ышкырыгы жок, оюн жүргүзүш керек оюнчулар. Эң жакшы жана блоктон кайткан топ аянттын сыртына кетти. 20-21. Теңиртөө командасы абалды кайрадан турукташтырып жатат. Ышкырык жаңырды. Жакшы. Кыска пас жана Теңиртөө командасынын оюнчусу өз ордунда. Айдардын соккусу жана упай. Айдар Болотбек уулу эсепти теңдеп жатат. 21-21. Кайрат Дүшөнбек уулу кайрадан кезекте өткөрүп берүүнү орнотот. Эң жакшы. Умутжан Юлдашевдин соккусу жана упай. Караңыздар чумат көрүшүлөр.
Soqu qanday quvvatli bo'ldi. 22-21. Qadamjay komandasi to'pni o'yinga aralashtiradi. Aqirqi poydin avtori Umidjon Yo'ldashev. Legioner o'yinchi. Ko'rib o'rnatadi. Chamon emas. Chavulda qayradan. Top qayra qaytib keludi. Yo'q, yaxshi harakat jasashdi Qadamjay komandasining o'yinchilari oyog'ina cheyin. Esep 22-22. Aydar Bolotbegoğlu. Topni o'yinga qo'shayotgan. Abdan quvvatli o'tkirib berdi o'rnatarim Leicester. Yo'q. Biraz şaşıp ketdi. 23-22. Qadamjay komandasının oyuncusu Jaştilek Qiyamidinoğlu. Yaxshi. Out. Top ayağının sırtına ketdi. Oşonu menen set point hurmatly teleko'ruvchilar. Emne olub жатат? 24-22. Чыңгыз Шаев кезектеги тайм-аутун алып жатат. Өзүнүн өнөктөштөрү менен чогуу. Азыр жок жерден Айдар Болотбеков ката кетирди. Бирок анын буга чейинки жараткан упайларын эске алып коюшубуз керек. Qadamjay komandасынын oyuncuları, maçtır oyuncusu Manay Jakşı. Tengirtau jagатта жоготууга барбастан oyun жүргүзсө болот. Чыңгыз Шаев biraz тамагын сулап алганда үлгүрдү. Калыс oyuncular аянтка чакырып жатат. Жана эми комбинация кандай өнүгөт, окуя кандай өнүгөт чогуу байкап туралы. Эгер Qadamjay командасы азыр бир упай жаратып отурган болсо, анда жалпы эсеп 2-2 болот. Мына кызык. Jaştilek Qiyamidinoğlu өткөрүп берүүнү орундатты. Экинчи сызыкка топ кайра кайтып келүүдө. Караңыздар урматтуу телегөрүүчүлөр. Аут аянтын сыртына кеткен экен. 23-24. Мунарбек Калдарбекоğlu өткөрүп берүүнү орунатмак, бирок Qadamjay командасынын башкы насарчысы тайм-аут алып жатат. Тактика түзүш керек, кандайдыр бир Азыр Qadamjay командасынын oyuncuları тактика түзүштү. Теңиртаулуктар топду өткөрүп берет да ким кандай деңгээлде соккузат болот. Сөз мындай тактика керек. Беттешти жыйынтоочу чабуулдардын бири болуп калышы мүмкүн. Ката кетире турган болсо эсеп теңделип мүмкүнчүлүк колдон чыгып кетиши мүмкүн. Үчүнчү партияда Qadamjay командасы 26-24 эсебинде утуп алган болчу. Мунарбек Калдарбекоğlu биринчи разряддагы волейболчу, 1998-жылы төрөлгөн. Экраныңыздардагы спортчу өткөрүп берүү ойдогудай болду. Кубаттуу сокку, Чыңгыз Шаев топту кайтарууда. Теңиртау командасына мүмкүнчүлүк бар. Чыңгыз Шаевдин алдамчы аракеттери, топ жерге түшө элек. Дагы да болсо алдамчы аракеттер Qadamjay командасынын аткарышында орун алды. Экинчи сызга көтөрүлгөн сокку, топ кайра кайтып келүүдө. Чыңгыз Шаев жана топ кайра кайтып келүүдө, урматтуу телегөрүүчүлөр. Караңыздарчы окуя кандай өнүгүп жатат. Мына кызык. Чыңгыз Шаевдин соккусу, топ дагы да жерге түшө элек. Кубаттуу сокку жана эсеп 25-23. Караңыздарчы урматтуу телегөрүүчүлөр. Жалпы эсеп 2-2. Qadamjay командасы мына мүмкүнчүлүктү жаратууда. 5-чи партияга күбө болобуз. Чындыгында менин оюмча экинчи тур башталгандан бери бүгүнкүдөй бүйүр кызган беттештер орун ала элек болчу. Алгачкы партияны Теңиртау командасы утуп алды. Андан кийинкисине утушту. Үчүнчүдө Qadamjay жааты утtu. Төртүнчүсүндө Qadamjay жааты утуп алды. Мына кызык, эми 5-чи партия 15ке чейин эсеп өнүгөт. Азыр башкы калыс жана капитандар өз ара акылдашып 5-чи партияны ким баштайт, кайсыл команда аянттан каягын алат, байкап туралы.
Чыңгызшаев жана Рахманали Мухаммадали уулу. Чындыгында экөө өтө мыкты оюнчу. Чыңгызшаевга мүмкүнчүлүк берилип жатат. Чыңгызшаев азыр топту оюнга кошот экен Теңиртау командасы, ал эми Кадамжай командасы Аянтты тандап алууну туура көрдү. Демек 2 мүнөттүк тыныгы, урматтуу эле көрүүчүлөр, биз суучу алалык. Кадамжай жана Теңиртау командаларынын ортосундагы беттештин 5-чи чечүүчү беттеши партиясы тагыраагы кагыстын ышкырыгынан соң расмий түрдө старт алмакчы. Азырынча жалпы эсеп 2-2. Командалардын күчү дээрлик бирдей экендигин биз көрдүк. Кадамжай командасынын оюнчулары өткөрүп берүүнү орнотуп жатат. Кубаттуу сокку, топ кайтып келүүдө. Караңыздар, урматтуу эле көрүүчүлөр, Кадамжай командасынын оюнчулары кыйынчылык менен болсо дагы топту кайтарышууда. Алгачкы упай баракелде. Айдар Болотбек уулу командасынын керегине жарап өзүн жакшы көрсөттү жана алгачкы упайды жаратты. 1-0. Чыңгызшаев топту оюнга кошот. Теңиртау командасынын оюнчусу. Жаман эмес. Кубаттуу сокку, блоктон кайткан топ аянттын сыртына кетти. Ошол менен эсеп 1-1. Рахманали Мухаммадали уулу өткөрүп берүүнү орнотот. Кадамжай командасынын капитаны жаман эмес. Алдамчы аракеттер жана упай 2-1. Нарбек Калдарбек уулу азыр колдулук менен ойноп барды. Кайрат Дүйшөнбек уулу топту оюнга кошот. Эң жакшы. Кубаттуу сокку жана аут. Топ аянттын сыртына кеткен экен. Каптал кабысы ушундай чечим чыгарууда. Эсеп 2-2. Тагыра 3-1 Теңиртау командасы 2 упай айырмачылык менен алдыга чыгып алды. Кайрат Дүйшөнбек уулу кубаттуу өткөрүү. Чабуулда Кадамжай, Умут Юлдашев блоктон топ артка кайтууда. Экинчи толкун менен дагы бир кубаттуу сокку жана Чыңгызшаев топту кайтарууда. Эми бир кубаттуу сокку жана бул жолу Теңиртау командасынын оюнчулары топту кайтара алган жок. 2-3. Нурсултан Хошемов өткөрүп берүүнү орнотот. Абдан жакшы. Айдар Болотбек уулу кубаттуу соккусу менен көгүл чордонубузда болуп өттү. 4-2. Айдар өзү дароо топту өткөрүп берүүгө экинчи сызыкка жолдомо алды. Биринчи аянттагы оюну бүттү. Эми кайрадан биринчи аянтка келгенче чындыгында Теңиртау командасында финалат. Айдар Болотбек уулу кубаттуу өткөрүүнү орнотуп жатат. Үмүттүн соккусу жана топ аянттын сыртына кетти. Торго тийип бир аз багытын өзгөрткөндөй. 5-2. Айдар Болотбек уулу кезектеги кубаттуу өткөрүүнү топ өтүп жатат. Караңыздар, урматтуу эле көрүүчүлөр. Умут Юлдашев жок жерден алып упай жараткан. Мына сага кызык. Баракелде. Теңиртау командасы эми бир аз ойгону түшкөндөй. Алпеки. Эң жакшы Теңиртау командасынын оюнчулары топту жоңгона кайтарышып жатканын көрдүбүз.
Ай, баракелді. Блоктон қайтқан топ артқа қайтты. Шонымен есеп 3-6. Умитжан Юлдашев көрпені орнатады. Qadanjay командасының дағы күшті ойыншыларының бірі Чалчу. Теңіртау командасы Чалда. Екінші сызыққа. Демек, Айдарды екінші сызықтан дағы пайдаланып жатышады атандаштары. Азыр блок емес торға тиіп қалған екен. Шонымен есеп 7-3. Bir ұпайды Теңіртау командасы жарататыған болса, ойыншылар ойын таласын алмаштырышады. 8-тен соң аят алмашларына білесіздер. Жақшы, кросс. Торға түйіп алған екен, есеп 8-3. Жана еме ойыншылар аянты алмаштырып алышы керек. Нарбек Қалдарбек олды. Топты ойынға қошады. Көрпек атан жақшы өңді. Қысқа пас жана қараңыздар жұматты лигөршілер. Qadanjay командасының ойыншысы. Нажимеден Алижан оğlu өзін жақшы көрсетті. 4-8. Каштеле Қиямеден оğlu көрпегін орындап жатады. Айдар Болотбек оğlu öz ordunda. Esep 9-4. Farhat Zamirbekov. Жақшы. Жақшы екінші толқын менен. Ой, жақшы. Теңіртау командасының ойыншылары. Шаулда Муассаға Айдар Болотбек оğlu. Айдар болғаны, Айдар атқа қонғаны. Шындығында пул партияда Айдардың емгегі соны болып жатады. Ойыншы алмаштырылады 14. Жаш ойыншыға мүмкіншілік беріп жатады. Чыңғыз Шаев, Рысбек Сталбек оğlu 2003 жылы тұрған спортшы. Farhat Zamirbekov қайрадан қуатты өткөрін орындап жатқанын көрдіңіз. Жоқ. Азыр Рахманали Мұхаммадали ұлына пас аябай бір жақсы деңгейде жеткен жоқ. Farhat Zamirbekov қайрадан кезекте өткөрін орындатады. Аут. Farhat Zamirbekov шашып кетті ұқсайды. 11-5. Qadanjay komandasының oyuncuları өткөрпені орындатады. Najimidен Алижан оğlu toplu oyunға қосылуға даяр. Өткөрпені жақшы. Топ қайра қайтып келуде, мына мүмкіншілік. Ең жақшы Qadanjay командасының ойыншылары есепті қысқартуда. Жаман емес, 6-11. Мүмкіншілік бар ал жерде, жоғалтуға барбаш керек. Ойын жасаш керек башқасы. Дағы қуатты өткөру. Теңіртау командасы Чалда. Мына қайтып келуде. Дағы бір қуатты соққы, бирок пас біраз бейгерек болғанда балким Рахманали Мұхаммадали ұлы есепті 7-7 қойшы мүмкін болшы. 12-6. Теңіртау командасы топты ойынға қошады. Жақшы. Ең жақшы. Қараңыздар шуматты көршілер. Қуатты соққы. Нұрсұлтан Қошимов тарауынан 7-12. Баяман Мурзамаметов өткөрпені орнатады. Қуатты өткөрі.
Темир Тоо командасы чабуулда. Айдар Болотбек уулу 13-7. Темир Тоо командасы бир буту менен жеңишке жетип калгандай. Эки упай жаратып, экинчи бутунда калып чыгып алыш керек. Чыңгыз Шаев команда капитаны топто оюнга кошот. Жаман эмес. Кимге пас түшүнүксүз. Матч point урматтуу эле көрүүчүлөр, ошону менен эсеп 14-7. Темир Тоо командасы кезектеги турдагы кезектеги жеңишин жаратууга абдан жакын. Ай, баракелде. 15-7, жалпы эсеп 3-2. Темир Тоо командасы Кадамжай жаатын үстүнөн жеңишти колго киргизди. Урматтуу телекөрүүчүлөр, волейбол көрөрмандары, ТРК Спорт телеканалынан алыстабай туруңуздар. Алдыда дагы бир 3 беттеш бар. Жогорку лиганын аткаруусунда. Анын баарын түз эфирде көрөсүздөр. Кызматыңыздарда Айдарбек Атбеков болдум. Кайрадан кийинки эфирлерден амандашканча.